Özgücü Kırdaldar Ministerliği bu yılki jılga koyulgan iş hareketlerdi üzgültüksüz atkaruuda. Anın negizinde daryalardın jeegin bekemdöö, dambalardı kuruu jumuştары Ош облусунун Карасуу районунда кызуу жүрүп жатат. Жаз айларында катталуучу табигый кырсыктарды, атап айтсак сел, суу каптоо, жер көчкүсүн алдын алуу иштери үзгүлтүккө учурабаш керек. Анткени кошумча чыгаша калып келүүсү толук ыктымал. Кечээ Өзгөчө Кырдаалдар министринин орун басары Равшан Рыспаев аталган райондогу алдын алуу жана кесепеттерин жоюу багытында аткарылып жаткан иштер менен жеринен таанышып кайткан. Кебир жумуштарды биринчи этаптан экинчи этапка мынага азыр габиону сетканы токуп аны койгон маселесини экинчи этапка жүргүздүк себебинен элдерди ашарды ашар түрүндө элдерди чыгарып туруп аны толтуруп коюш керек эле. Ошон үчүн аны экинчи этапка жылдырдык контакт болбош үчүн. А мындай техника менен иштей турган жумуштарды биринчи этап менен жүрүп жатат. Карасуу районунун Жылкелди жана Акташ айылдарында болжолдуу 127 турак жайды сел коркунучунан коргоо максатында сел өткөрүү сайынын 3000 метр аралыгын тазалоо каралган. Бүгүнкү күндө 1600 метри тазаланды. Аймакта 19 мартта иш башталып, ага бир бульдозер жана оор жүк ташуучу автосамосвал тартылган. Азыр мына МЧС менен ушу селди алдын ала каналдар казылып атат. Bizde plan boyunca 3 kilometre belgilengen özü MCSP'nin birgeleşip planlaştırılgamız. Hazır hem oğur kıldarga, oğur kırdalga karabay oşu işçi yürü odat. Ve hazır bir yerde айылдын ортосуна өткөн жери бар, анан биякта дагы бир айыл бар ошол жактан дагы. Быйылкы жылы табигый кырсыктарды алдын алуу планына өлкө боюнча 312 объекти киргизилген. Бүгүнкү күндө 42 объектиде жумуш жүргүзүлүп жатат. 35 объектиси толук аяктаган. Кооптуу аймактардагы кырсыктарды алдын алуу боюнча планга киргизилген жумуштар толугу менен координацияланып, каражаттар бөлүнгөн. Карасуу районунда дагы илдетти жайылтпоо үчүн өзгөчө абал киргизилгендигине байланыштуу 8 жерди санитардык карантиндик пост күнөтүнү иштеп жатат. Күч түзүмдөрү, дарыгерлер менен бирге Өзгөчө Кырдаалдар Министрлигинин аскерлери дагы мөөнөт менен кызматта. Районго кирген ар бир автоунаа дезинфекцияланып, жарандардын кыймылы тыкыр көзөмөлдө. Биздин атайын аскер кызматкерлери, жалпы 32 кызматкер бүгүнкү күндө посттордо мөөнөттө турууда. Посттор блок посттор боюнча ар бир аскер кызматкерлерине жана ошо постто жүргөн башка күч түзүмдөрүнө атайын коргоочу костюмдарды жана дезинфекциялоо кылуу үчүн атайын колдорду бөлүнүп ар бир 2 саат сайын ушул постторду дезинфекция иштери жүргүзүлүп өткөрүлгөн машиналар аскер кызматкерлери тарабынан дезинфекция иштерин жүргүзүп жатат бүгүнкү күндө. Өлкөдөгү кырдаалга карабай аймактардагы табигый кырсыктарды алдын алуу иштери дыкат көзөмөл менен жүрүүдө. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, жаңылыктар.